Президент Алмазбек Атамбаев, атамекендик журналистиканын өнүгүшүнө салым кошкон жана кесибинде ийгилик жараткан бир катар массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүн энчилүү сааттар менен сыйлады. Өлкө башчы Кыргызстанда акыркы учурда маалымат каражаттары чечимдердин кабыл алышына реалдуу таасир этип жаткандыгын жакшы көрүнүш катары баалады. Өлкө жетекчиси мамлекетте журналисттик ишмердүүлүктүн орду жана жоопкерчилиги жогорулагандыгын белгиледи. Сыйлоо Аземинен Гүлнара Касымбекованын материалы. КТРК-нын мыкты режиссёру Жолдошбек Абдыбеков бул жолу Ак үйгө иш менен эмес кадырлуу мейман катары келди. Абдыбеков бул имараттан өлкө жетекчилеринин катышуусунда өткөн иш-чараларга далай жолу режиссёрлук кылган. Мындай жооптуу мамлекеттик деңгээлдеги иш-чараларды чагылдыруу бардык эле режиссёрлорго тапшырылбайт. Режиссёр студии экономических и инновационных программ общественной телерадиовещательной корпорации Кыргызской Республики. КТРК-нын алдыңкы режиссёрунун эмгеги бааланып, Алмазбек Атамбаевдин колунан энчилүү саат алып отурат. Саламатсыздар. Кандайсыңар? Жакшы. КТРК өлкөдөгү маанилүү делген иш-чараларды түз чагылдырат. Тагыраак айтканда жамааттык коопсуздук келишим уюму, КМШ-нын саммиттери, президенттин инаугурациясы, маалымат жыйыны, шайлоо алдындагы дебаттар. Мунун баарын түзөвдө чыгаруу жоопкерчиликтүү жана түйшүктүү иш. Бирок мындай иш-чараларды Жолдошбек Абдыбеков кабагым кашым дебей жумушун татыктуу аткарып келет. Мунун жоопкерчилиги аябай чоң. Кээ бирде болот. Жаанында тартышка туура келип калат. Кээде бир ушундай техникалык жактан аябай кыйынчылык моменттер болуп калат да, ошонун баарын биздин техниктер дагы колунан келген жасап, ошол эле убакта чыгармачыл топ ошону алдыга алып баягы көрсөтүүнү тартып кеткен. Бул чыгармачыл топтун эң аябай чоң күчү да. Кээде маанилүү иш-чараларды толугу менен монтаждап берүүгө туура келет. Аны кынтыксыз даярдап эфирден өткөрүү Жолдошбек Абдыбековдун милдети. Эме да, төрт үч күнө тартылган да, анан каша коюп койгон да. 16-9 кылдычы. Алгандан койко жыгылгандан кийин экинчи позицияга кайра бияка өтөсүңөр. Нападение, артыңыз. Режиссер расмий иш-чаралар менен чектелбей, документалдык кинолорду да тартат. Мисалы, бул Баткен окуясы тууралуу тарткан тасмасы. Артка жыгылып калды. Стоп. Кетке. Ай, салкын. Ушул үйбү? Ошондой эле былтыр көңүл ачуучу багыттагы толук метражды жаңы жыл тууралуу тасманы тартып өзүн сынап көргөн. Негизги ишине кедергисин тийгизбей, тасманы кыска мөөнөттө тартып көрүүчүлөргө сунуштаган. Тетиги жүүлүк балдар баштыкты тартып алса эмне кыласың? Ай каякка? Жумушуна берилип, ишинин маңызын чыгара аткарган Жолдошбек Абдыбеков президенттен саат алары оюна да келбегенин айтууда. Буюрса, мындай чоң белекти биринчи жолу алып атам. Анын үстүнө президенттин өзүнүн колунан. Мындай буюрса, бисмилла. Мындан ары дагы жакшы дегенге аракет кылабыз. Президенттин энчилүү сааты менен КТРКнын режиссёру Жолдошбек Абдыбековдон тышкары 5-чи каналдын башкы директору Евгения Берникова, Акипресс маалымат агенттигинин негиздөөчүсү Марат Тазабеков, Новая лица гезитинин башкы редактору Лейла Саралаева жана Интерфакс маалымат агенттигинин өздүк кабарчысы Наталья Любезнова сыйланды. Ал эми Суперинфо гезитинин жетекчиси Шайста Шатманова ардак грамота тапшырылды. Гүлнара Касымбекова, Канат Канеметов, Алтыхан Бабаев, Коомдук 1-чи канал.